Бакай ата конушунан ушул үй сатылат. Аламидин базарынын түндүк тарабында жайгашкан, Аламидин базарына жакын аралыкта. И үйдөн сырткары короосунда гараж, летний кухня, банялары, дагы чоң фундаменти, 4-7 соток участокто жайгашкан, газ, канализациялары бар, үч фазалуу электр энергиясы бар экен. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Бакай атада жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Алматинский көчөсү жана Шугуева көчөнүн кесишинен, ГЭС 2нин поворотунан, туугандар, чыгышка карай жүрүп бара бересиздер. Бакай атада сатылуучу үй жайгашкан. Анан Алматинский өйдө карай жүрсөңүздөр, Аламидин базары жакын, ылдый карай жүрсөңүздөр, Объезднойго же болбосо могу светофордон солго бурулсаңыздар, Советский, бул жагынан Дордой базарына деле жакын болуп калат, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек Бакай ата конушу, Жийделүү көчөсү, алтынчы даректе жайгашкан. Участогунун аянты 4-7, 4-7, 4,5 сотуктан көбүрөөк. Эң эле чыгыш чек ара. Мынакей, туугандар, бул кошуна менен болгон пескоблоктун бүтөр жеринен дарбаза, көчө тараптан бийик забор, батыш чек арасы тиги кошунанын дарбазасына чейин болуп калат, туугандар. Жол мынакей кенен, электр энергиясы бар жана үч фазалуу экен. Жакшы жери, кенен электр энергиясы иштеген техникаларды колдоно аласыздар, суу бар, туугандар, кошуналар. Мынакей райондун көрүнүшү. Так, анан центральный канализация бар, аны киргизүү керек, кошуу керек. Природный газ бар, аны дагы кошуу керек. Короосуна киребиз, туугандар. Дарбазасына киргенде машина койгонго кенен жайы, бул жагында болсо узун турасы 9га 8 болгон жакшынакай үйү. Участок айттык, 4-7 соток. Анан балдарга мектеп, бала бакчалар бар. Аламидин базарына деле бат эле бара аласыздар. Алматинка көчөгө чыгып туруп, түндүктү карай жүрсөңүздөр, Дордой базарга тарапка барганга дагы ыңгайлуу. Андан ары бул үйдөн сырткары, туугандар, могу жакта гараж, летний кухнясы, складдары жана башка кошумча курулуштар мондай навес алды тарабы менен. И могу жерде чоң үйгө дагы арматураларды таштап, ушундай фундаменти дагы куюлган. Бул азыркы үйүбүздүн, туугандар, мынакей түштүк тарабынан, Нурсултан, бул жакты көргөз, түштүк тарабынан көрүнүшү. А сиздерге биринчи болуп ушул үйдүн ички тарабын көргөзөлү. Үйдүн түндүк тарабында да кенен моундай бош жер. Кааласаңыздар тапчан, кааласаңыздар бул жака деле машина коюп коесуздарбы, навес кылып коесуздарбы, өзүңүздөр байкап көрөсүздөр. Эми үйдүн ички тарабын көргөзөлү. Үйдүн кире бериш прихожкасы, бул жакта отоплениянын котел, үч фаза жана көмүр менен, өкөт менен тең жылытсаңыздар болот. Андан ары тамактануучу бөлмө, кухнясы. Оң тарапка карай кирсек, калган бөлмөлөр. Эгер түз кирсеңиздер, бул жакта санузелдер жайгашкан. Мынакей санузелдин көрүнүшү, туугандар. Андан ары айта кетчү нерсе, документ мынакей колдо, кызыл китеп, керектүү документтин баары бар. Бери карай жүрөбүз. Бул жерде коридор. Коридордон оң тарапка карай кирсеңиздер, бул жерде ушундай бөлмөсү. Андан кийин дагы бир бөлмөгө өтүп кете алабыз. Бул бөлмөдөн отоплениянын батареялары ар бир бөлмөдө орнотулган, туугандар, көрүп тургансыздардай, мынакей жакшынакай ремонтту. Андан ары, анан бул эшикке кирсеңиздер, туугандар, бул жерде ушундай бир бөлмөсү, түштүк тараптан терезеси. Бул жагында болсо дагы бир ушундай чоң бөлмөсү жайгашкан, туугандар. Бул жакта гараж жана көрдүңүздөр, нары жактан машина кирет. Андан кийин кухня, андан кийин бул жакта баня, кийинкиси дагы бир склады, андан кийин сырткы ажаткана. Могу жерде буга чейин бир сарай болгон окшойт. Кааласаңыздар, көмүркана, отункана колдоносуздар болот. И дагы бул жакта складдары. Бери карай караңыздар, бул жакта чоң ушундай фундамент. Фундаменттин узун турасы, узуну 15, турасы 8 экен. И алды тарабында дагы мынакей навеске чейин ушунча кенен аралык. Мынакей, кел, үстүнөн дагы. Бул мынакей түштүк тараптан көрүнүшү, туугандар. Документацияларды айттык, кызыл китеп, керектүү документтин баары бар. Баасы болсо бул үйдүн 86 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0701 10 24 99, 0701 10 24 99. Лайктан басыңыздар, үй издегендер менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.